Бейишке аялдарыбыз менен кирсек, кур кыздарга кантип барабыз? Машалла, бул дүйнөгө салыштырбаңыз. Бейиште кызгануу, көрө албастык, текеберлик деген болбойт. Ал жерде жүрөктөн тазалап, анан киргизет. Ал жерде өткөндө да бирөө суроо берет ошо телевидениядан: ушундай эркектерге хур кыздар берилет экен, анда аялдар, жубайлар биз эмне кылабыз депчи. Кыжалат, кыжалат болбогула дедим. Алла Таалам аларга, хур кыздарга канча сулуулук берсе, алардан эселетип туруп бул дүйнөдөгү жубайларына берет экен. Анан алардын баарын өзүңөр контроль кыласыңар деп койдум. Ошолордун ошолор башчы болот, хадистерде келет, аларга башчы болот дейт. Ал жерде мынаны биздин дүйнө, бул дүйнөгө салыштырып, мисалы, азыр эки аялы барлар бар го, кээ бирлерине дозок да. Дүйнөдөн түшүнүп түшүнбөстүктөн, ыймансыз талаптан, адамгерчилик деген баары чыгып кеткен. Конечно, ошондой болот. Баардык нерсенин өзүнүн ирети бар, өзүнүн жобосу бар, жолу бар, ал чектен чыкпаш.